Учурда Ош шаарында аралыктан добуш берүү үчүн арыздар кабыл алынып жатат. Кадамжай районунун тургуну болом. Бул жакта Ош шаарында өзүм студент болгонуна байланыштуу аралыктан шайлоого азыркы учурда катышып жатам. Биздин учетубуз каттоо айылда болгон үчүн шайлоолор качпай калчык. Азыр болсо өзүңөр көрүлгөндөй бул жактан аралыктан шайлоого арыз таштап, андан кийин бүгүн буюрса 17 ноябрь күнү аралыктан шайлоого өзүмдүн тандоом жасайм. Сөз түрдө ар бир жарандын добушу сөз түрдө маанилүү жана Кыргызстандын келечегин чечүүчү милдеттүү добуш болуп эсептелет деген ойдомун. Дайым катышам, өзүм учетум шаарда болгон менен илгери үйүм Карас районуна карап калган экен, ошону азыр тактап чыктым мен. Биринчи немеге шейилге чейин тактап тиги деп радио телевизордон айтып атпайбы. Ошого атуу катары мен деле шайлоого обязательно катышам, жылына катышып жүргөнмүн. Өзүм ушу шаарда 50 жылдан бери жашайм. Карас районунда үйүм болгон үчүн ушакта учетум ошол жакта экен, Кең Сай айылында. Бара обязательно катышам, атуулдук милдетим аткарам, дайым аткарып жүргөнмүн. Буга чейинки шайлоолордо шайлоочулар добуш берүүгө ниеттенген аралыктан добуш берүү мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Натыйжада добуш бергендердин көрсөткүчү аз болгон учурлар кездешкен. Андыктан борбордук шайлоо комиссиясы жаңы системаны иштеп чыккан. Даярдоо иштери жергиликтүү мамлекеттик органдар менен, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдар менен бирдикте ушу бардык участкалар даярдалып атат. Маалымдоо түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Ошондой эле ушул шайлоодо биринчи жолу Кыргызстанда аралыктан добуш берүү дагы колдонулат. Бул президенттин жарлыгы менен дайындалган. Аралыктан добуш берүү бул ошо добуш берүү күнүндө өзүнүн жана туруктуу каттоосунда турган жарандар үчүн болуп атат. Эгерде алар ар кандай себептер менен эмгектенип же окуп жатса бир башка шаарларда, анда алар аралыктан добуш берүү участкасына катталып ошол жактан добуш берсе болот. Бирок алар добушун ошол өзүнүн туруктуу каттоосундагы айылдык кеңештер же болбосо шаардык кеңештер боюнча беришет. Атайын уюштурулган пункттарда калкты тейлөө борборлоруна, жогорку окуу жайларда жана шайлоо участоктарында атайын кызматкерлер ачык түстөгү жилеттерди кийип жарандарга арыз берүү боюнча жардам көрсөтүүдө. Арыздарды кабыл алуу мөөнөтү 6 ноябрга чейин узартылды. Аралыктан добуш берүү үчүн арыз берүү процесси жөнөкөй жана ыңгайлуу. Болгону паспортуңуз талап кылынат. Документтин өзү болбосо түндүк тиркемеси аркылуу көрсөтүү мүмкүнчүлүгү каралган. Катталуу үчүн тизме gov.kg сайтына кирип, шайлоочунун кабинети кызматынан пайдаланып арыз берсеңиз болот. Аралыктан добуш берүү жолжоболору анкета толтуруу жана арызды ырастоодон турат. Эске салсак, 17 ноябрда 264 жергиликтүү кеңешке, анын ичинде 33 шаардык, 231 айылдык кеңешке депутаттарды шайлоо өтөт. Ал үчүн өлкө боюнча 56 аймактык жана 2438 участкалык шайлоо комиссиялары түзүлгөн. Айымкан Исралы кызы Мирзат Нуманов, Ала Тоо 24, Ош.